пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларына бир көңүл бурсак пайгамбардын экинчи халифасы хазрети умар раау аллах таала умардан разы болсын. хазрети умар бул хадис туққан кезде бул хадисти турмушта ишке ашыруу максатында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам қаза болған. хазрети абу бакир халифа мусулмандардын жетекшісі падышасы аллах таала менен соода кылууду максат кылды базарга барып емес, тыйын тыпырын оборот қылып көбөйтүп емес аллах таала менен соода қылуды. ал қиямат үшін бир өзүнүн бирдигин соопторун көбөйтүүдү мақсат кылды Бұл дүниедегі түрді банктарға ақша коюуду емес акыретте пайда боло турган сооп амалды кылайын аллах менен бир тижаратка кирейин соодага кирейин деди ал қияматта аға инисинен качат Бүгін башыбызга түйшүк түшкөн кезде биринчи ага иниңе айтасың бирок кыяматта ага инисинен иниси агасынан качат мейірімді олған энеңден атаңнан қачасын. Ақ сүтін берген белиндеги колундагы күчүн сага сені чоң чоңойткон сен үчүн жашын берген атаңнан қачасын. Ал пеште өстірген ақ сүтін берген бани. Бір балысқа баш қойған өмір жолдошуңдан қачасын. 50 жыл 60 жыл өмүр өмір, өмір жолдашынан жолдошунан қачат. вабани көзінің қарегі болгон балдардан качат Емне үшін қачат. Ошылар менің бір сообумду алып койбосун депал қиямат ушундай қорқыныш. Қиямат күнүдө эгоисттик күн Әр бири мен мен дейт өзім болсом өзім аман болсом дейт Менің ғана жаным аман болса болды дейт Ағасынан качат Ateynesinden kaçat. Ömür yol doşundan kaçat. Baldarından kaçkan kezde. Likullim ri'im minhum yevme izi Her bir insanın özünün başına tüşkün maşğulduğu, özünün, baş, özünün, özünün başına alek bolgun, özünün tüyşük, özünün başına tüşkün tüyşük yetişerli. Her bir adam özü menin özü alek bulup insan, o şol için Hazreti Umar bir amal cesayın soğuk. O şol gün için bir soğuk tarımlı östüreyin deyip. Yevme la yenfa amalun ve la banun illa men atallah bi qalbin salim. Sadakallahu azim. Şuara 388. ayet. Yevme la yenfa amalun. Al kun senin baylığın da fayda vermeyit. Malınnın da faydası yok. Ve la banun. Bala çakağınnın köptüğün de faydası yok. İlla bir nesenin faydası. Men atallah bi qalbin salim. Kim Allah Teala'nın asına taze yürek menen gelse. Müslüman bir tuğan. Çok saray menen kelse degen yok. Je köp akça menen kelse degen yok. Je köp türdü banklardın çekleri menen kelse degen yok. Je bir mansap menen kelse degen yok. Köp mandat menen kelse degen yok. Je can sakçılar menen kelse degen yok. Hurmatlı Müslüman bir tuğan bi kalbin salim, illa men atallaha bi kalbin selim bir gana kim taza jürek menen imandu menen Jüreğinde iman var insan, Urmatu Müslüman bir tokan köp ayıtıp geldim. Eğer bankanın içinde bal bosa, sırt baldın cıtı çıkart. Baldın dağı mı çıkart? Eğer bankanın içinde uksus bosa, eç kaçan sırtka kata tatlı baldın dağı mı çıkpayt? Jüreğinde iman bosa, iman var adam, salih Allah dağılığa cağımdu, soğup amaldardı kılat. Hazreti Umar, Allah Ta'ala bir soğuda kılayın dedi. Muhammed'in Resulullah. Muhammed Allah Ta'ala'nın elçisi. мухаммаддын үммөттөрү кафирларга ыймансыздарга айбатту, жана аларга катуу турушат руха өз ара мээримдүүлөр мухаммад алейхисаламдын үммөтүмүн десең мухаммад алейхисаламн үммөтү улутка бөлүнбөйт урууларга бөлүнбөйт трайбалист болып жер жерлерге бөлүнбөйт мухаммад алейхиссаламн үммөтү баары бири бирине мээримдүү руха мээримдүү боорукер мухаммад аллах тааланын елсі аны менен бирге болгон сахабалар сахаба болгон кишилер капырларга қатту жана айбаттуу өз ара боорукер жана мээримдүү урматтуу мусулман бир тууган бул фатих сүрөсү хазрети умар аллах тааланын астында сооп боло турган амалды жасайын деди жогору хадиске кайрыл жогоруда хадисте жетим жесирге колунда жокко жардам берем деп жүргөн адам аллах жолында, жихадта жана түнү намазда күндүз орозо туткан сыяктуу дебедикпи ал пайгамбар алейхисаламдын сөзү эле хазрет умар ушул хадиске амал кылам деп мадинанын айланасын издеп баштады кайсыл жерде бир жесир бар кайсыл жерде бир жетим бар мадинанын четинде карыган кезде көзү ажыз болуп көзү көрбөй калган көзү ажыз бир кемпирди тапты жанына келди о кудай тааланын чоорусу энекем мен сізге қызмат кылайын Суыңызды алып келейин үйіңізді шыпырайын Үш мал тамағыңызды алып келейин Бірақ бір ғана шартым бар шарт эмне Ертең шайлоодо да мені шайлаң деген жоқ. Досыңызды маған бериң деген жоқ абу бакир өткөндө мени шайлаң деген жоқ. мен сізге жасаған жақсы сооп амалдарым сіз мені менің аында аманат болсын эч кимге айтпаң ушул сөзім деді сұранам деді ал жесір аялдан сұрады Кіміңіз бар Жалғыз балам бар еді атасы қаза болғаннан кейін, расулулла саллаллаху алейхи вассалам менен ғазатқа шығып чоң газатта пайғамбар алейхисалам бірге барып қаза олды, шахит болды шаһид болды. Жалғыз қалдым деді. Жалғыз баласын жоғалтқан балаға ене, ал қарығанда көзі көрмей қалған. Мадинаның шетінде бір алашықта жашайды хазрети умар адаттагыдай ерте менен намазын жаңағы келишкен Уадасын алған, қарған эненин үйіне келді. Бірақ ал келген кезде әненің құрсағы ток үйі шыпырылған, суудары келген бардығы жайында Екінші күн келді ошондай Кел бенеке, менден ертерек кім сізге тамағап алып менден ертерек кім сізге суыңыздап алып менден ертерек кім сіздің үйіңіздің асын тазалап шыпырып қойды. Жанағы көзі көрбеген ене, Хазірет умар о балам сенден мурда да бир бенде келді. Бірақ алда сен айтқандай мага осуят қылып сөз алды ал аманатты айта албаймын деди ал да сага окшош мен сенин кызматыңды кылайын алкыш батаңды алайын бірақ сені мен мен арамда Алла тааланын арасында сыр болсын ешкімге кимге айтпаңыз деген айта кім екенін экенин деди хазырети умар үчүнчү келді, үчүнчү күн келіп, ал эненин үйінің жанында біраз күтіп кім екен деп қарап жатты үйге келген кезде ертерек келсе үйдің алдын шыпырып су беріп, тамақ беріп, үйден шығып келе жатқан қарыған көзі көрбеген эненин үйден шыққан абу бәкір халифасы мұсылмандардың жетекшісі Хазіреті умар чуркап келді да Хазіреті абу бәкір сыддыктын жақасынан кармап я халифата расулиллах о пайғамбардың орынбасары басары халифасы қайсы жерде сооп құлайын десем менден алдын кеттің. Қачан мага бір жол бошотосуң эч бир жакшылыкта сенден алдың өтө албадым деді урматтуу мусулман бир тууган көңүл бур мусулмандардын падышасы бұл кезде хазрети абу бакир халифа болған кезде хазрети умар ким болуп иштейт эле билесизби вазир адлет падышасы адилет министри бүгүнкү адлет министрі министри дейбизби министр юстиция дейсизби ошол кездеги адилеттүүлүккө қараған, вазир болгон вазир келсе вазирден мурда халифа падыша өзі қарыған әненің үйін шыпырып суынап келіп, құрсағын курсагын тамағын беріп берип кетет урматтуу мусулман бир тууган хазрети умар кезек келді, халифа болды. халифа болған кезде қайрелі эле хадиске амал кылууну аракет кылат адилеттүү падыша эч қачан уктабайт түндөлөрү толук уктабайт эле Үммет ойлоп ыйлап чыгат эле көп ыйлагандыктан жүзүнө жаш көп агып ушул жерге жаштын изи түшүп калган эле хазрет умар эгер түнү толук уктасам аллах тааланын мойнума жүктөгөн акыны жок кылам күндүзү уктай турган болсом мойнума жүктөлгөн аманатты аткарбай аллах тааланын астында эмне деп жооп берем дейт ушундай адилеттүү падышаалндейэгер иракта багдадта бир качыр мүдүрүлүп кетсе аллах кыяматта менден сурайт я умар емне үчүн бұл качырдын жолун оңдободуң деп сураса эмне деп жооп берем дейт эле ушундай жоопкерчиликти сезген адилеттүү падыша урматтуу мусулман бир көп ыйлагандыктан аллах тааланын астына барып аманатка қандай жооп берем Бұл элдин милдетин мойнума алдым булардын ачкалыгына ооруганына чаңкагандыгына башкасына қандай жооп берем ыйлайт эле көп ыйлагандыктан жүзүндө жаш көп аккандыктан из түшүп калган эле хазрети умар кээде курсагынан түрдүү үндөр чыгып калат эле кыйылдап курсагына кайрылыпүн шығарсаң да чыгарбасаң да эй ә, курсак мен кол болған мен башкарган элдин арасында бардыгы эт жегенин май жегенін білген кезде ғана сен эт жейсиң сен май жейсиң дейт эле той қозып, Егер мен башқарған елдің арасында біреу ачқа жатқан болсы, еттің дамын билбеген болса аллах тааланын астына барганда деп жауап берем деп құрсағына кайрылат үн шығарсаң да шығармасаң да елдің бардығы кезде сен жейсиң элдин жетімдердің май жеген кезде сен жейсін, дейт Хазірет омар халифа падыша болған кезде түндөлөрү уктабастан өзінің қоласындағы елді қыдырып қыдырып шығат Күндердің Күндердің жанына пайғамбардың лу сахабасы өзінің да жолдошторунан болған абдурахман ибн ауф абдурахман ибн Ауф ең байлардан болған, байлығын аллах жолында тарқатқан елі жерине арнаған абдурахман ибн ауф менен мадинаны айланасын іздеп бастайды. мадинаны кешінде издесе Мадинаның шетінде бір үйде жанып жатқан от өшпейді. Бұл эмнеге уктабады эмне болду үйүнүн астында атында, астында жанып жатқан казандын астындагы отту жанына келді. жанына келсе төрт жетим алған бір жесір казандын ішінде бір нерсени кыдыратып қазан қайнатып жатат ал эненин жанында отурган эң кичинекей энекем энекем курсагым ашты, качан тамагың деді. деди үні үні бүтүп бүтпөстөн экинчиси апажан мен ошондоймын ошондоймун үчүнчүсү Хазіреті умар ал ыйлап жатқан балдарды көріп, Хазіреті умардын да көзүдөн мөлтүрөгөн жаштар ақты. жаштар аққаннан кейін, кандай енесін сен деп не бар балдарды мынча күттірдің, мынча деген кезде Saygan siyaktu janagı ene dedi. Allah'a Allah'a fi Umar. Umar'dı Kudayğa tapşırdım. Umar'dı Kudayğa tapşırdım. Umar'dı Kudayğa tapşırdım. Kazandım ne olmak? Kazanda su. Kazanga kişineke taşları taşlap, baldar tamak kütüp İla bu ila buhtap kalsın. Tamak bareken desin. Tamaktan ümit Bunda taştan, sudan başka hiç neresi yok dedi. Hazreti Umar ekeni tanıgan yok. Bu Umar eken de bilmeyi tele. Umar'dı Kuday'a tapşırdım dedi. анда хазрет умар жана энеге кайрылып мындай деди эмне үчүн умарды кудайга тапшырдым дейсин? умар сенин төрт балаңды ачкалыгын кайдан билет деди сенин жесир экениңди кайдан билсин деген кезде экинчи канжарды Хазрет умардын жүрөгүнө сайды эл башкарам деп элдин жоопкерчилигин алса халифа болуп туруп қоласындағы астындагы жетим жесирлерди билбесе анда падыша болуп эмне кылат деди хазрет упардын қанжай бир канжар сайылган сыяктуу энеке шашпа деді оалах аллага ант ичем балдарың курсагы тоймоюнча бүгүн уктабайт балдарыңдын курсагы тоет кудай буюрса деди да жанындагы абдырахман ибн афту алып мусулмандардын байтылмалы байтил мал деген бюджети болгон мусулмандардын малы мүлкі сақталған казынага чуркап келіп кампанын ээсине чуркап чакырып ундан бер майдан бер азык түлік бер деді Бір қанша қапқа Баштыға салгандан кейін желкеме көтөртүп койчу деди казынада иштеген кампада иштеген жигит ами мумиин ыймандуулардын жетекчиси падышам кантип сиз муну көтересіз маған бериң қайсы жерге алып барайын деди анда хазрет умар кампада иштеген жигитке карап көздөн мөлтүрөгөн жаш агып мындай деди аллага касам ичем эртең кыяматта менің күнөөмдү менин мойнума жүктөлгөн жоопкерчиликти сен көтөрбөйсүң аллах тааланын алдында жоопкерчиликти мен өзім көтеремін Маға бұл баштықты көтөрткүн деді. хазрети умарга бір қанша қайталағаннан кейін қампада казынада иштеген жигит жанагы баштықты көтерді. хазрети умар түнү келіп, өз колу менен тамакты Тамақты тамакты кейін кийин жатқан жаткан өз колу жетімдердің жетимдердин тойғозды. тойгозду таң жүре баштады эртеңки баамдат намазынын убактысы жақындады. Жанындағы шериги абдурахман ибн ааф амирминин баамдат намазы болып қалды жүрің деді, кетелі деді баамдаттын азаныга жақын болып қалды қайталы деген кезде хазрети умар эмне дейді? Аллаға антишем шашпа деді мен баамдаттын азаныга чейін бұл балдар мен келген кезде қандай ыйлап жатқан болса, бұлардың қуанып күлгенін ұқтап қалғаны көрмөйүнчө мен қайты бармаймын деді. урматтуу мусулман бір туған көңіл бур жерде падышанын адилеттүүлүгү балдардың күлкісіне жоу берет ыйлаганына жоу беремін дейді. баамдат намазына әне дейді мен бул балдардын күлгөнүн көргөндөн кийин кетем дейт балдар курсагы тойгондон кийин күлүп бири бирине эркелешип калгандан кийин хазрети умар абдурахман ибн аф менен келип баандат намаз окуйт бирок намазда да канча ыйлады бул болгон окуяга өкүндү кантип менин башкарган элдин арасында жесир төрт баласы менен ачка тур дейт урматтуу мусулман бир тууганым хазрет умар уктаган жок чашке намазын окугандан кийин жанындагы кызматкерлерден бирөөсү жөнөттү мадинанын четинде төрт жетимин жатқан жаткан жесир аял келсін деді. хазрети Умардың жанына келген кезде али ибн Аби талиб ибэки сахаба бар ды ал эне келсе ибн мау амир Муминин деп кайрылат али ин абу Муминин, я умар ибн Хаттаб деп ыймандуулардын падышасы падышабыз деп кайрылып жатканы жанагы аял келип көрөт чочуп жүзү өзгөрүп түсіден, жүзүдөн бир каны качып калган кезде хазирет умар сезип калат карап эжекем энекем коркпоңуз дейт кечки жанағы орой катуу сөз айткан бул падыша экен мен билбепмин деп ошол кезде хазрет умарды тааныйт түнү тааныган эмес билген эмес эле урматтуу мусулман бир тууган бул жерде бир сөздү калтырып койдум Жанағы балдардың курсагын тойгозгон кезде хадрети умар тамақты өзі өзү кезде жанагы эне хазрети умардын жүрөгүнө үчүнчү канжарды саят ал үшінші қанжар эмне білесіз бе бі? Балдардың курсагын тойгозгон кезде өзі тамақ пішіріп берген кезде жанагы аял хазрети умарға карап мындай дейт умардан көрө сен падыша болсоң болмок экен дейт умардын ордуна боорукер мээримдүү болгон сен эле падыша болсаң болмақ екен дейді бирохазрети умар энеке мен сізді бұл жерге чакырганым Маға орой мамилеңиз үчүн қатты сөзіңіз үчүн эмес мени ойготтуңуз дейт рахмат дейт бирок сіздің балдарыңыз қанша ач қалды, қанша тыйын тыпырсыз қалдыңыз мен аны білбей қалдым сізге мен зұлым қылып қойдым. ошол мазлама деп коеуз мен сізге қылған туура емес мамилемди зулумду сатып алайын қияматқа қалбасын бұл дүйнөдө разылығыңызды алайын дейт өзүнүн чекетери менен тапкан өзүнүн тыжаратынан тапкан алты жүз дирхам берет алты жүз дирхамды берип бул сизге жана бала чакаңызга муктаждыгыңызды аткарың дейт алты жүз дирхамды бергенден кийин хазрети алига бир парак алып келгин дейт баракты алып келген эмне үчүн мени реклама кылып чыгарып койгула деген жок баракка хазрети али менен ибн масуд экөөң күбө өз болгон мен амир муминин хазрети умар ката кылып жесирлер ыйлаган үчүн канча күн аш калды билбедим ошол кылган катамды зулумдугумду бул жесирден сатып алдым ыраазылыгын алдым деп экөөнү күбө кылып жазгандан кийин жанындагыларга ыйлап мындай дейт бул күбөлүк катты дейт бул жесирдин ыраазылыгын алдым дейт мен өлгөндө денем менен кепилдин астына коюп койгула дейт аллах Таала астына мен бир жесирдин ыйы менен жетимдердин көз жашы менен барбайын дейт урматтуу мусулман бир тууган мен айтайын деген маселе Оға инсан канчалык көтөрүлгөн сайын бийиктикке чыккан сайын балким ушул бишкектин панорамага чыксаңыз бишкектин баарын көрөсүз кээ мен даражам көтөрүлдү мен ордум көтөрүлдү бийик жерге отурдум деген сайын жоопкерчилик ошончоук көп болот көп нерсени көрөсүз аллах тааланын асына барган кезде мойнубузга жүктөлгөн жоопкерчилик да милдет аллах тааланасына бар, барғандағы жоқ жоопкерчилик ошончо көп болот кээде біз пара жем қордық менен башқа менен мансапқа, башқаға чүркайыз. бирок урматтуу мусулман бір туған, пайғамбару саллаллаху алейхи вассаламдан абазар деген сахаба келип мындай дейт я расулаллах мені да бір областтарга мусулман сен падышалық қылған, йемен болсын, ирак болсын, Місір болсын, бір жерге бүгінгі күндүн тили менен ыйгарымдуу өкіл кылып жөнөтүң дейді ошол жерде кызматтык кылайын деген кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи базарга мындай қарап, я базар сен бұл нерсени аткара албайсың дейді, сен күчсүзсүң дейді. өтө такбадар сахаба улуу сахаба пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламн канча усуяттарын алган бул жоопкерчиликтик кызмат қияматта өкіну жана кордук дейді. бирок ким ошону ақын жайына қойып тағат қарса адилеттүүлүк менен кызмат кылса ал өкүнбөйт ал үчүн кордук болбойт дейт бирок сен қиналып каласың бұл жүкті көтөрө албайсың дейді. пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келген улуу сахабалага да берген жок урматтуу мусулман бир тууган жесирлер жөнүндө келиңиз бүгүнкү да хазрети умар сияқты амалдарды атқарам деген о мені көріп жатқан көптеген мусулман бір туугандарым азыр ниет қылды. иншалла мен ұшыл жылы құдай бұйырса, бір жетімді кепілдік алам бір жесірге жардам берем Бір жетімді, бірінші класстан онунчу класска бүткөнгө чейін. же жогорку оқу жайга да оқса мен ошоның контрагын башқасын түліп, оқытам деп ниет қылған азыр менің мекендештерим пайғамбардың чынығы сүйүктүү Үмметі бар хазирети умар сияқты болом дегендер бар хазирети умар менен бейиште бирге болом дегендер ниет кылып койду аллах таала ниетиңерди қабыл қылсын